Чийинтип кел. Ана, жүрүшпөйсүңбү? Мен киммин? Мен киммин? Анда көрдүңбү? Сен чоңойгондо кимдей Өткөндө ушул апасы таштап кеткен. Мендей болот экен, чоңойгондо мендей болот. Салам. Учураш, Айлин. Учураш. Ассаламу алейкум. Ана. Ассалам. Мен Нуркыз эжеге жолдош болом. Эми айтып атпайбы, ой, Нуркызга бир жолу ырастап коеюнчу десем, айтат, күйөөсүнө калпа бересиң. Кудай акылла. Сала берет. Бул сага, депутат болушуң керек. Бул көйнөк сага. Калган кетейин, эй, жөн айтып койбойсуң, жок деген аже, мен барам деп. Бул Алик акам үйү каерде эле? Мына жолдун боюнда эле. Tamam. Мен өзүм. Ошо азыр белек. Жанында. Келем, Айлин экөөбүз. Аликтин үйүбү? Кара, мына кара, мына абден. Ана кел. Ак жолтой, ак жүздөр болуп, ушу алганың менен тең арып, тең барып, ак жол, эсен аман ойноп күлүп жүр, жолуң ачык болсун, жолдошуңар кызыр болуп, Алла Таала колдоп жөлөп, эсен аман кызыр жолоосун. Бойдон келе айттык эле. Нуркыза, тааныбай калдым, карасana. Сиз президентке өтпөй калдыңызбы? Анан апам сизди өтөт деди го дедиң да. Мен киммин? Мен Мен сага эмне алып келдим, айтайынбы? Аябай жакшы көрөм. Мен аябай жакшы көрөсүң. Мен сенин апаң менен бир тууган. Ошол жөгүмдө суу алып. Мына сага, ушу сиңдилердин баарысын бөлүшөсүң. Анан мына көйнөк сага. Сонун экен, жактыбы? Ким бар? Алейкум ассалам. Айлина барбы? Кириңиздер. Кана? Жүрүң, акам. Айлин кыз. Машалла. Ушул кыз бекен? Сен мени агитация кылып жүрөсүң. Кандайсың? Жакшысыңбы? Салам алейкум, ассалам. Салам, кызым. Ай, азамат. Ушул кызбы? Машалла. Кечээ биз Айлин экөөбүз учурашканбыз. Анан Айлин, мен ашпазчы болом дегенсиң, а? Анан мен сага мындай. Сулуу кыз экен. Сен менин чоң атаңа баарын агитация Эстебиз экен да. кылдың. Чоң атаң эме, мени агитация кылбагыла, мени Айлин кылып койгон дептир да. Мен киммин? Нуркыза. Эй, жаным десе, жаным. Ушу кыздардын мен атасынын деле чоңойгонун көргөн жокмун. Эми ушулар тууганым деп ушинтип. Ооба, жакты. Ушу сага. Азамат. Ашпозчу болуп, кийин өзүңдүн рестораныңды ачасың. Жарайбы? Мен тойго келдим эле, ортодо сени уктап калбасын деп шашылып келдим. Ана калганчы. Анда эжең менен кошуп ойногун, а? Келе кой сен да. Кут болсун, а? Кичинекей. Эй, келиңиздер, келиңиздер, келиңиз. Кандайсыз, ден соолук? Эй, Нуркыз, Жакшы. Ден соолугуң жакшы, жүрөсүңөр, чоңоюшуп атасыңар, ден соолугуң жакшы. Эң кичинекей агитаторум. Ой, 5 жылдан кийин айтышым эле агитация кылып койсун. Бул ким? Сиз. Менин номерим канча? Номер 1. Номер 1. Ушуну сактап жүрөт экен. А мен неме, Жогорку Кеңешке барып калсам, Айлинди чакырам. Молодец, молодец. Мен келсем эле, кимге таштайсыз деп калды. Мен айттым, мен Нуркызга таштайм десе, онда жакшы экенсиз деп коет. Анан ошентип эле, анан Айнур келип калды. Айнур келип турат да тез тез. Айнур эже, сиз кимге таштайсыз десе, мен Нуркызга таштайм десе. Ой, азамат, жакшы экенсиз. Атасын айтат, апасын айтат, анан ошентип эле, анан ушу биз менен эч ким бизге монтип айтчу эмес, ушу кызыбыз биз десе койсун. Эй, машалла. Байканю, Байканю, ох. Эй, Байканю кетип калды. Айжок, Аймок, сага мен платье алып келдим. Сага көйнөк алып келдим. Сонун бекен? А? Сага көйнөк алыпсызбы? Мынау Байканга. Экөөңөр жейсиңер, болуптурбу? Бул сиңдим мени ушул жерде агитация кылып жүргөндө 18 күн бою күндө кечки тамакка чакырды. Сонун көйнөк алып келди. Кана? Вау! Садик азыр кийсе да болот да. Праздник го. Садикке барабы? Кана, раз келдим, жакты. Анакей, мени ветрянка болуп атып, ооруп, көк болуп, тоңуп калса да агитация кылган иним ушул. Кандай бермет, жакшысыңарбы, чоңоюшуп атасыңар, ден соолук. Ушул эме, мага агитация кылып жүрдүң эле го сен, жөө, машинага түшпөй. Эми мына машинага түшкөн болуп туруп, берки иниңе и кыз барбы дагы? Сыргайым. Сыргайымга. Оюнчуктар жактыбы силерге, балдар? Ооба. Ким алып келип берди? Кадырбек, Кадырбек Наркыз акейди. Эй, жаным. Соң жакпады. Кандай? Соң жакпады. Алып келдик, анткени сен буларды кара кочкордогу мен эң кичинекей агитатормун, болуп турбу. Мен киммин? Мен кыз. Рахмат дейсиңиз. Мынанын ичинде платье бар, а мунун ичинде агаларым менен жездем подарок бар, болуп турбу. Давай, давай, биздин сүрөткө.